Өлкө аймагындагы акыркы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Түз эфирде кабар маалымат программасы. Студияда мен Шергазы Турдукулов. Саламатсыздарбы? Сутка ичинде 345 адам вирус жугузуп алды. Борбордук шайлоо комиссиясына шайлоого катышкысы келерин билдирип 35 саясий партия кайрылды. Жогорку окуу жайларына кабыл алуу онлайн жүргүзүлөт. Алгач ушул жана башка маалыматтардан кыскача. Өкмөттүн буйругу аткарылбай жатат. Борбор калада керектүү дарылардын баасы асманга чыкты. Тажи илдетинен 112 адам казы болду. Аларды жерге берүүдө кандай талаптар аткарылууда? Орто айыппул салынып, 15 күнгө жабылган ресторанда кайрадан той өткөрүлүп жатканы ачыкталды. Кафеге азейна аралыгын 1,5 метрден кылып отургузган уруксат барбы? Келип эле жөн эле аш жеп кеткенге. Мөмө жемиштин мекени Кадамжайда шабдалны терип жыйноо иштери кызуу жүрүүдө. Түшүндүрүүгө быйыл жылдагы караганда кичине азыраак болуп турат. Өлкөдө акыркы 2 жумадан бери кырдаал бир топ начарлады. Бишкек менен Чүй облусу дагы деле ордун очогойдон калууда. Жугуштуу илдет бүгүн да 13 адамдын өмүрүн алды. Ал арада өпкөнүн кагынып оорусунан да 44 бейтап көз жумду. Ал эми сутка ичинде 345 адам вирус жугузуп алганы тастыкталды. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу кийинки материалда. Өткөн сутка ичинде 13 бейтап COVID-19 инфекциясынан 44 бейтап өпкөнүн кагынып оорусунан улам каза болду. Муну менен пневмониядан март айынан бери каза болгондордун саны 268 кишиге жетти. Бир сутка ичинде коронавирус инфекциясынан 13 бейтап каза болду. Кыргыз түрк ооруканасынан 1 бейтап, эркек адам 67 жашта, шаардык 6-чы клиникалык ооруканасынан 1 бейтап, эркек адам 52 жашта, республикалык инфекциялык ооруканасынан Орканасынан 3 бейтап, эркек адамдар 69, 55 жана 70 жашта. Ош шаардык ооруканасынан 1 бейтап, эркек адам 52 жашта. Жалал Абад облусунун ооруканасынан 1 бейтап, эркек адам 53 жашта. Атбашы аймактык ооруканасынан 2 бейтап, эркек адам 64 жашта, аял адам 55 жашта. Жайыл аймактык ооруканасынан 3 бейтап, эркек адам 63 жашта, 2 аял 59 жана 70 жашта. Москва аймактык ооруканасынан 1 бейтап, аял адам 46 жашта. Ал эми сутка ичинде коронавирусту аныктай турган 3286 изилдөө жүргүзүлүп, жыйынтыгында дагы 345 адам COVID-19 жугузуп алганы аныкталды. Алардын 62 медицина кызматкерлери, вирус жуктургандардын баары бейтаптар менен байланышта болгондор. Алардын ичинен Бишкек шаарында 183 учур, Ош шаарында 22, Чүй облусунда 51, Ысык Көл облусунда 24, Ош облусунда 7, Нарын облусунда 14, Баткен облусунда 21 жана Жалал Абад облусунда 23 учур. Кыргызстанда коронавирус жуктургандардын саны 8486'ны түздү. Алардын ичинен 2983 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Ал эми вирус жуккан 112 адам каза болду. Азыркы тапта стационарда 592 киши бар, анын 17'си реанимацияда. 4799 адам үй карантининде дарыланып жатат. Учурда өпкөсүнөн кагынып ооругандар көбөйгөндүгүнөн улам коронавирустун жана пневмониянын расмий статистикасын бириктирүү пландалып жатат. Мурда коронавирус тастыкталган бейтаптарга көбүрөөк көңүл бурулуп келсе, эми мындай диагноз коюлганга чейин эле бардык муктаждарга жардам берилет. Да, действительно, с первых дней регистрация COVID-19 Ооба, COVID-19 катталган алгачкы күндөн тартып республика аймагында пневмония болгондор биринсерин гана катталып жаткан. Биздин адистер коронавирус деген диагнозду ПЦР анализден жыйынтыгына карап коюшчу. Азыр пневмония болгондор көбөйгөндүктөн ПЦР анализди күтпөстөн тез жардам берүү зарылчылыгы пайда болуп жатат. 20 июндан бери пневмония болгондор көбөйдү, ошондуктан азыр эки статистиканы бириктирүү жагы каралып жатат. И с 20 числа, как вы знаете, увеличилось количество небольших пневмоний. Жугушту илдет күн сайын өрчүп жатат. Ош шаардык сотунун бир судьясы эки тараптуу пневмония кабылган. Мындан тышкары облустук соттун бир судьясынан, Ош шаардык сотунун бир судьясынан жана эки аппарат кызматкеринен илдеттин белгилери байкалгандыктан изоляцияга алынды. Кооптуу абалдан улам сот имараттарына жарандардын кирүүсү чектелди.
Эпидемиологиялык абал башка облустарда да начарлады. Нарын облусунда эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Азыркы тапта ооруканаларда 201 бейтап бар. Алардын ичинен 62 жаран коронавирустан дарыланууда. Ал эми пневмония менен ооругандардын саны 139 түзөт. Ал арада облус жетекчиси Нарындын ооруканаларында кычкылтек концентратору жана өпкөнү жасалма демалдыруу аппараты жетишсиз экенин билдирди. Дагы бизге ошол кычкылтек концентратынан 300 керек болот. Азыр бизге бүт райондор областтык больница болуп. Ал эми ИВЛ аппаратынан бүгүнкү күндө бизде 28 данасы бар. Дагы 17 аппаратка ошо муктаж болуп турабыз. Ушул аппараттар боюнча мына республикалык штабка да билдиргенбиз. Аяктагы буюрса ушул жума күнү келген партиядан дагы жардам кылабыз деп атат. Азыр ошол жогоруда айткандай жаңы госпиталыбызга ушул аппараттарды алып барып ушул жаңыларын коюп ошол жерде элибизге кызмат көрсөтөбүз деп атабыз. Оорунун өрчүп кетишине жол бербөө максатында азыркы тапта ар бир облуста 200 орундан кем эмес атайын күндүзгү стационарлар даярдалып, бейтаптарды кабыл алууда. Дарыгерлердин айтымында учурда оорунун белгилери байкоосуз өтүп жатат. Мындан улам жарандар ооруга кайдыгер карабастан бет капты кийип, санитардык гигиеналык нормаларды, аралыкты жана зарыл болбосо үйдөн чыкпоону эскертет. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Өпкөсү сезгенип ооруп жаткан бейтапты дарылоо ыкмасын тандоо үчүн анын рентген анализи жетиштүү. Бул тууралуу 8-июлда Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлү Айнура Акматова билдирди. Ооруканалар жана бейтапканалар өпкөнүн компьютердик томография аркылуу жасаткан анализи жок кабыл албай жатышат. Аны жасатуу кымбат болууда деген суроого Акматова төмөнкүчө жооп берди. Көптөгөн медицина кызматкерлери компьютердик томографияга жөнөтүп, кээ бир адамдар өзлөрү барып жатышат. Бул багытта Саламаттык сактоо министрлиги иш жүргүзүүдө. Тагыраак айтканда, дарыгерлерди жаңы клиникалык колдонмо боюнча окутуп жатабыз. Анда баасы жагынан жеткиликтүүрөөк деп эсептелген көкүрөк органдарынын рентген изилдөөсүн жүргүзүү жазылган. Тилекке каршы, компьютердик томографияны ар бир эле стационарда жасоо мүмкүн эмес, рентген изилдөөсү бейтапты дарылоого жетиштүү. Акыркы күндөрү дардар меке болгон баа кескин көтөрүлүп кетти. Ошону менен катар эле көпчүлүк дарыларды дарыканадан табыш кыйынга турууда. Дардармек маселеси чечилет деп өкмөт жар салганы менен учурда дарыга болгон муктаждык курч. Кабарчыбыз атайын Борбор калаадагы дарыканаларды кыдырып, дары-дармектердин бүгүнкү күндөгү баасына сар эсеп салып келди. Кыргызстанда дары-дармекке болгон баа кескин көтөрүлүп кетип, айрым дарылар жетишсиз болууда. Дары-дармекке болгон тартыштыкты жоюу үчүн президент Саламаттыкты сактоо министрлигин көзөмөлгө алууга чакырган. Ушундай оор мезгилде кайсы фармацевтикалык компаниялар, кайсы ишкерлер, кайсы аптекалар эл кыйналып турганда, мамлекет кыйналып турганда ошодон пайда таап, чөнтөгүн капшыгын толтурам дегендер боюнча буга тизме бергиле. Алардын баардыгы чара көрүлөт. Айоз чара көрүлөт. Булар накта элдин душманы. Булар менен айоз күрөш керек. Оор мезгилде атайлап элди нараазылык кылайын деген дагы адамдар болуп атпайбы? Аларга биз мыйзам жолу менен гана туруш керекбиз. Президенттин сөзүн Саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов тыңдабаган шекилдүү. Себеби Бишкектеги баардык дарыканаларда дары-дармектин баасы асманга чыгып кеткен. Аптека менен масканын баасы 27 сом деп турат. А, это было. Было это. Китайская маска была, да. Азыр канча сом баасы? Азыр деген 15 сом. Азыр 15 сом. Басында эски баа азыркыга чейин турат бул жерде. Кандай? Жок, азыр ошо потому что мы только вот продали последний. А так нет сейчас уже. Азыр Антисептиктер. Антисептиктер вот балам. Азыр данный время эме канча сом? 15 сом. 15 сом. Кымбатта бирок жок ошол кымбатпада да таппай атабыз. Кээ бир аппараттар аскарбинкалар алып каскалар алып атабыз. Фирмада жок. Гепарин. Нет, его сейчас кинна. Гепарин. Гепарин таппай жүрөсүңөр мүмкүн кагызы. Гепарин канчадан болот экен? Башка баасы. Гепариндер канчадан сатылбайбы негизи? Негизи 5 сом болчу чынуру. Коробкасы 5 миллилитр нагаран. Азырчы же. Канча ичинде? Азыр жок болот атабыз. Ошо коробкасында канча болчу эле ошо? 5. 500 сом болчу. Бирөө 100 сом болчу, туурабы? Ошондой эле сатылат. Азыр 250-дөн сатылып атат. Жок, бир штука. Дарыканаларды кыдырганыбызда азыркы учурда бейтаптарга керектелүүчү гепарин, арбидол өңдүү дарыларды бир да дарыканадан таба алган жокпуз. Ошондой эле гепариндин баасы 1,5 000 сомго чейин кымбаттап кеткендигине күбө болдук. Аскарбинканын таблеткасы дефицит болуп атат негизи. Мындай 1-2 аптекага кирип сурапсаң таблеткасы. Хотя Кыргызстанда чыгат. Биз Кыргызстанда чыгат бул аспирин. Эмеден чыгат? Аспирин эмес.
Аскерденкен айтып отурмун. Сокулуктан чыгат, бирок бүгүнкү күндө эмнегедир ошо жок болот да. Жок болот да, бирок эми может поставка жакшы болбой атабы. 2 күндөн бери жана гепарин деген дарын анан курантил деген эки дарыны издеп таппай жүрөм да. Гепарин шаар боюнча жок экен. Гепариндин баасын билдиңиз бе? Канчадан сатылат ушул дары? Канча сомдон болот деп ушул. 1 ампулас 250 сом деп атат бир аптекада. Омуштугу 2,5 миң. 2 омуштугу 2,5 миң болсо. Дарыканадагы сатуучулар кардарларга дарынын баасын кымбат айтып, биз камера менен киргенибизде өз баасын да айтып, дарыларды өзү каалагандай кымбат сатып жаткан учуруна күбө болдук. Камерасы жок аптекага киргенде ар бир дарыны 10 сом, 20 сомдон даже жанандай кымбат дарыларды 500 сомго чейин кымбат айтып атат. А камера менен киргенде ошол дарылар теңбе-тең баасы түшүп арзан айтылып атат да. Ремантадин Биовит мурда 60 сом болсо, азыр 121 сом. Ацетил салициловтуу кислота 5 сом болсо, азыр 9 сом. Арбидол 400 сом болсо, азыр 710 сом. Тайлалхот 236 сом болсо, азыр 272 сом. Спрей 480 сом болсо, азыр 610 сом. Ингалипит аэрозоль мурда 86 сом болсо, азыр 136 сом. Парацетамол 5 сом болсо, азыр 8 сом. Жарандык активисттер өкмөт дары-дармекке болгон бааны көзөмөлдөй албай, элди дары-дармек менен жетишерлик деңгээлде камсыздай албай жатат деп айыпташты. Өкмөттүн чара көргөнүн мен көрө алган жокмун. Эч кандай чара көрүлгөн жок деп эле эсептейт элем. Өкмөттүн да чара көрдүк деген менен мен мына өз көзүм менен көрдүм. Эч кандай чара көрүлгөн жок. Ар бир дарыкана колдон келишинче ар кандай баада сатып жатат да. Мындай бир атайын мына бир дарынын баасы кыргыз мамлекетинде мынча сомдон ашпаш керек деген баягы критерийлердин жоктугунан ушул келип чыгып атат десем болот да. Эгерде биздин өкмөт азыр дары-дармектерге бир кандайдыр бир критерийлерди иштеп чыгыш керек да. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов Кыргызстанда дары-дармекке болгон жетишсиздик жоюлат деп маалымдаган. Бирок азырынча премьер-министрдин айткан сөзү орундалбай, карапайым калк дары издеп каржалып турган чагы. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Ошто айыппул салынып 15 күнгө жабылган ресторанда кайрадан той өткөрүлүп жатканы ачыкталды. Мындан улам имараттын суусу жана электр жарыгы өчүрүлдү. Ресторан ээсине кылмыш иши козголуп, сотко чейинки өндүрүш башталды. Эпидемиялык абалдын эреже тартиптерине баш ийбей той өткөргөндөргө 60 000 сомго чейин айып салынат. Ага карабай дагы катталса, ресторан же тойкананын иши 1 жылга токтотулат. Деген менен жаратылыш коюна чыгып жашыруун той өткөргөн фактылар да көбөйгөн. Карасу районундагы Баястан тойканасында мурда берилген эскертүүнү тоготпой экинчи ирет кызы узатуу аземи уюштурулган. Журналисттер жеринде тартууга барганда эшигин ичинен кулпулап алышкан. Тиешелүү кызматтар келип ачтырып, ресторан ээсине 13 000 сом айып салынган. Ошентип ресторан 15 күнгө жабылган, бирок арадан 4 күн өтүп кайрадан эле тушоо кесүү тою өткөрүлүп жатканы маалым болду. Алар бул кадамын чакан жамааттагы коноктор чакырылганы тойканасында эмес, биринчи кабаттагы чайканада уюштурулганы менен мыйзамдуу деп эсептешкен. Бул ирет айыппул салынган жок, имараттын суусу жана электр жарыгы өчүрүлдү. Кошумча эшиктери да мөөр менен бекитилди. Булумо бастыртабыз азыр. Жана магазин дедиле, магазин иштеп турсун деди, магазинде бирге экен де свети. Магазинге жанагы дюжок алыштет деп. Эми өзүңөн көр, биз эмне кылайлы эми? Оюн зоок клубтар жабылды, ресторандар, тойканалар жабылды, бардыгы жабылды. Значит, эми бул мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн эмес, элдин кызыкчылыгы үчүн болуп атат. А эл да бизди туура түшүнүш керек да, бизди жаман көрбөстө, чынбы? Биз эмне кылабыз? Ушу элдин ден соолугу үчүн деп жүгүрүп жүрөбүз. Же бул мага эле керек эмес бул ден соолук. Ал эми Баястан ресторанынын ээсине кылмыш иши козголуп, сотко чейинки өндүрүш башталган. Бул тууралуу Ош облустук милициясы билдирди. Ошондой эле кафе ресторандарды жапкан менен элдер жаратылыш койнундагы эс алуучу жайларда жашыруун той өткөрүп жатышканын кошумчалады. Азырынча аларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Жоруктар кодексинин 127-1 беренеси боюнча сотко чейин өндүрүш ачылды. Бүгүн күндө тергөө иштери жүрдү. Кече күнү андан ары да иштеп төрөбөсүн деп жашырылды. Бардык электр стансаларынын башкалар сууларын жаптыктал жерде план болгон. Бизге жеткен маалыматтар боюнча жаратылышка чыгып ошол жакта жайлоолордо дагы ошондой бир аземдер өткөзөт экен деген үчүн ошо жаратылышта ошондой жайларды иштеткен жарандарга дагы эскертип келдик. Акыркы убактарда массалык иш-чаралардан инфекция жугузгандар көбөйүп жатат. Республикалык штаб, жергиликтүү бийлик мындай жоосусуз жоруктарды көрмөксөнгө укмаксанга салып койгону акыңар жок.
абалдын орлоошуна себепкер болгон мындай тойлорго расмий тыюу салууга мезгил жетти. Өлкө башчысынын бул билдирүүсүнөн кийин көзөмөл чаралар күчөтүлгөн. Кече премьер-министр дагы кезектеги эскертүүсүн берген. Абдан катуу тыюу салынат. Абдан катуу тыюу салынат. Бул боюнча мына биз тыюу салганыбызга карабастан дагы эле ошондой маселе чыгып жатат. Кээ жерлерде тойлорду берип жатат, шоо тойлорду берип жатат. Бекитип алып баягы кире турган эшиктер арт жагынан киргизип тойлорду өткөрүп аткан маселелер чыкты. Ошолордун баардыгына кескин түрдө биз каршы туруп, тиешелүү чараларды көрүп жатабыз. Мындан кийин да көрүлөт. Буга чейин 7-чи каналдын берүүлөрүндө тойлорго мораторий киргизүү маселеси көтөрүлгөн. Сунуш коомчулук тарабынан колдоого алынган. Эпидемиялык абалдан сабак алып, аша чапкан ысырапкорчулукту токтотуу керек деген пикирлер айтылган. 50 000 менен эле баланы үйлөп койсо болот. Чын айткандачы, курунамыздын кереги жок бизге. Биз азыр кайра мындай чыйыр алып, акыл эсибизге келишибиз керек. Ал курунамызга чирене турган заман эмес азырчы. Бул жагына мына коронавирус каптап атат. Аныстар 6 айдан бери карантинде жүрөбүз. Өкмөттүн казынасында эчтеке жок, элдердин чөнтөгү бош. Анан кайда кантип талтаңдап андай той берүүнүн кажети жок да. Деген менен жергиликтүү бийликтер тойлорду ооздуктай албай жатышат. Кадимкидей тойлор өтүп барган коноктор соц тармактагы баракчаларына жүктөшүүдө. Эскерте кетсек, 50 адамга чейинки массалык иш-чараларга уруксат берилген менен той аштарга адам санына карабай тыюу салынган. Эрежеге баш ийбегендерге алгач эскертүү берилет, андан соң 13 000-ден 60 000 сомго чейинки айып салынат. Ага да баш ийбесе кылмыш иши козголоп, тойкана же ресторандын иши 1 жылга токтотулушу каралган. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Кыргызстандын аймагында 5G технологиясы орнотулган эмес жана анын жабдыктардын адамдын ден соолугуна тийгизүүчү зыяны тууралуу тастыкталган маалымат жок. Бул тууралуу 8 июлда маалыматтык технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитет кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда, бүгүнкү күндө өлкө аймагында 5G технологиялары жок байланыш операторлору байланыш агенттигинин уруксатысыз мындай жабдыктарды орнота албайт. Комитет 5G технологиялардын жабдыктарын иштеткенде адамдын саламаттыгына коркунуч болору жөнүндө лабораториялык тастыктамалар жок. Социалдык түйүндөр аркылуу тарап жаткан маалымат чындыкка дал келбейт деп билдирди. Мекеме белгилегендей, фейк маалымат таратуучулар дүйнөдөгү коронавирус пандемиясынан улам адамдарда жаралган коркунучтан жана санадан пайдаланып, эл арасында радиофобияны күчөтүп жатышат. Радиотолкундар вирустун таратуучусу боло албайт. Адамдар жаңы технологиялар тууралуу жетиштүү маалыматы жоктугунан улам жалган сөздөргө ишенип, дүрбөлөңгө түшүшү мүмкүн. Санариптик гигиенаны сактап, маалыматтын булагын текшериңиздер деп айтылат мекеменин билдирүүсүндө. Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги дүйнөдө коронавирустук инфекция боюнча кырдаал татаал болуп жатканын, көп өлкөлөрдө адамдардын каза болгон учурлары бар экендигин жашырбайт. Демек, коронавирустук инфекциядан каза болгондордун сөөгүн жерге берүү коопсуздугу жаатында пайда болгон маселелерди түшүндүрүүнүн зарылчылыгы пайда болду. Адистер өпкөнүн кагынышы менен каза болгондорду дагы коронавирустан каза болгондор сыяктуу эле атайын санитардык эреже менен жерге берүү керек дешет. Ал эми аталган маселеде кандай эрежелер так сакталышы зарыл, саламаттык сактоо министрлигинен жооп алууга мүмкүн болгон жок. Толугураак кийинки материалда. Соңку сутка ичинде эле коронавирустан 13, ал эми өпкөнүн сезгенишинен же болбосо пневмониядан 44 адам каза болду. Алардын 30-у Бишкек шаарында катталды. Шаардын четиндеги көрүстөндөрдөгү абалды өзүңүздөр көрүп турасыздар. Азыр болсо биз COVID-19 илдетинен жана өпкөнүн сезгенишинен каза болгон адамдарды жерге берүү шарты кандай аткарылат, кандай медициналык эрежелер талап кылынат, ошондой эле маркумду жерге берүүдө канча чыгым талап кылынат, чоо жайын иликтеп көрдүк. Көрүстөндөрдө маркумдарга жайгазгандар эч кандай санитардык эрежени сактаганы көрүнбөйт. Камера алдында сүйлөп берүүгө эч кимиси батынган жок. Бишкек шаарына жакын Алатоо конушундагы көрүстөндө биз барганда бир эле учурда 10 жакын жерде жайгазылып жатканына күбө болдук. Көрүстөн казып иштегендердин айтымында жаңыдан пайда болгон бул жайларда көпчүлүгү коронавирустан жана өпкөнүн сезгенишинен жан бергендер.
Бишкектеги сөөк коюу агенттигинин башкы инженери Кубанычбек Усупбаевдин маалыматында Борбор калада коронавирус жана пневмониядан каза болгондорду көмүү кызматынын баалары көтөрүлдү. Бишкек шаарында маркумду жерге берүүдөгү баалар: мусулман мүрзөсү кол менен казылат, жайына жаткырылат, баасы 7440 сом. Пневмония же коронавирустан каза тапкан маркум үчүн мусулман мүрзөсү кол менен казылат, жайына жаткырылат, баасы 10940 сом. Европа тивиндеги мүрзө кол менен казат, жайына жаткырат, 5835 сом. Пневмония же коронавирустан каза тапкан маркум үчүн Европа тивиндеги мүрзө кол менен казылат, жайына жаткырат, баасы 9535 сом. Сөөк коюу шаардык көрүстөндө Гроздь айылында жасалат, бирок мүрзөнү тандоодо эч кандай чектөөлөр жок, деди Кубанычбек Усупбаев. Ал белгилегендей, сөөк коюу учурунда келгендердин санын чектөөнү суранышкан, бирок бул эрежени эч ким карманган жок. Кыргызстан мусулмандарынын аалымдар кеңешинин номер 4-чү чечимине ылайык, Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын коронавирус оорусунан кайтыш болгон адамдарды акыркы сапарга узатуу боюнча фатвасы. Белгилүү аралыктан суу куюп, же болбосо узактан суу чачып сөөктү жууганга болот. Эгер дарыгерлер коронавирус оорусунан көз жумган адамды жууп, атайын вирустан корголуучу материалдар менен ороп берген болсо, анда дарыгерлердин маркумду жуугандыгы жана кепиндегендиги жетиштүү. Аны кайра ачып жууп, кепиндөөнүн кереги жок. Маркумду жуу, эгерде жугуштуулук өңүттөн коркунучтуу болсо, тийиштүү адистердин көрсөтмөсүнүн негизинде коргонуучу кийимдерди кийип, сөөккө таямым кылдырууга болот. Коронавирус оорусунан кайтыш болгон адамга жаназа окуу жана ошондой эле анын денесин шариятка ылайык жерге берүү милдеттүү болуп эсептелет. Денени өрттөп же кислота же башка химиялык каражаттарды колдонуп көмүүгө шариятта уруксат берилбейт. Вирустан коргоочу жолдордун жардамы менен жерге берилет. Серепчилердин айтымында COVID-19 илдети менен өпкөнүн сезген ишин эки бөлүп кароого таптакыр болбойт. Себеби бүгүнкү күндө медиктер пневмония менен жабыркагандарды дагы коронавирус катары санашууда. Саламаттык сактоо министринин буйругу боюнча коронавирустан каза болгон маркумду жууп тазалабастан өлүк сактоочу жайдан түз эле көрүстөнгө алып барып коюу керек. Өпкөнүн сезген ишинен каза болгондорду туугандарына берип коюп, вирустун жайылышы көбөйүүдө дешет. Бул жагында азыр мындай эсептөөлөр так айта албайт да, ошо өлүп калган кишиден жугабы же жукпайбы. Бирок негизи мындай сактаныш керек да, ошон үчүн булар пневмония менен каза болгондор ошо ковид менен эле чогуу бирдей эле бир жол менен көмүш керек да. Көпчүлүк мамлекеттер ошондой кылып атат. Пневмониянын диагнозун коронавирустун инфекциянын диагнозу деп жазылса, ошондо баардыгы бир иретке келет. Бишкектиктер үчүн каза болгон жарандарын Аламүдүн районундагы Гроздь айылына жерге берүү арзанга түшөт. Гроздь айылында бишкектиктер үчүн жана ар кыл диндин өкүлдөрү үчүн 49 гектар жер берилген. Анткени менен бишкектиктердин көбү жакындарын жогорку аймакка көмүүгө аракет кылышат. Аталган аймакта жер дээрлик калган жок. Ал жердин өз жашоочулары бар. Андыктан каттоосу жокторду ал жакка көмүүгө тыюу салынган. Бишкекке жакын жайгашкан айыл өкмөттөрүнүн жергиликтүү кеңештеринин чечими менен каттоосу жокторду 10-15 000 сомго көмүүгө уруксат берген учурлар катталууда. Айжигит Матраимов, Калыс Бактыбеков, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Жалал-Абад шаарында Газпром ден соолукту чыңдоо борбору күндүзгү стационарга ылайыкталып 100 орундук даярдалды. Бүгүн шаар мэри Мурат Алатагай стационарда түзүлгөн шарт менен өзү таанышып чыкты. Алдын алуу багытында уюштурулган бул жайга үй шартында дарланып жаткандар жана оорунун белгилери байкалгандар кайрылса болот. Аларга дарыгерлер тарабынан медициналык жардам көрсөтүлөт. Күндүзгү стационар буга чейин жеңиш эс алуу багындагы Ыраатбек Санатбаев спорт мектебинде да түзүлгөн. Азыркы тапта стационарларда жалпы 180 орун камдалды. Учурда күн сайын жарандар кайрылып, тиешелүү жардамдарды алып жатышат. Илдетке каршы турууда жеке ишкерлерди, ыктыярчыларды көмөккө тартуу боюнча да иштер жүрүүдө. Биз Жалал-Абад шаарына, мисалы мына кечээки 123 келген жарандын арасынан Чаткал районунан бар, Аксы районунан бар, Бишкек шаарынан келип кайрылган бар, Сузак районунун тургундары келип кайрылгандар бар жана Жалал-Абад шаары. Ошондуктан биз башка региондордон келгендерди кабыл албайбыз дебестен Сузак районунан айрыкча Жалал-Абад шаарын биз баарына тең ушул карап атабыз.
Biz 10 gün, şu 30-40 dargerdin etimenki завтрагын болобу же болсо обедин биз көтөрүп берейлик ушул Алланын жолунда ушул милletке байланыштуу баа биз да сыртта карап турбасан өзүбүздүн салымызды коштук деген ишкерлерибиз чыгып атат жана кислородный концентрат аппараттарды алып келүү боюнча дагы биздин ишкерлерибиз Жалал-Абад шаарынан чыккан аттуу баштуу инсандарыбыз бүгүнкү күндө ушул жардам колун сунуп атышат. Азыр алдыда Кудай буюрса баягы буйрутмаларын беришти. Жакынкы күндөрдө алдыда келсе ал боюнча дагы биз кеңири маалымат беребиз деген ойдомун Кудай буюрса. Коркунучтуу тажы вирусу сууда дагы жашашы мүмкүн. Оксфорд далилдөө борбордун окумуштуулары бир катар изилдөөлөрдөн кийин ушундай тыянакка келген. Изилдөөлөрдө илде табада жана жаан сууларында да бар экендиги тастыкталган. Мындан улам жайдын ысыгында сууга түшкөндөр, бассейнде эс алып жаткандар да этият болуп санитардык талаптарды кынтыксыз аткарууга тийиш. Учурда сууга түшүүгө кооптуу делген Акбура дарыясы эс алуучу жайга айланып бара жатат. Ош шаарындагы айрым бассейндер ишин токтоткондуктан адамдар дарыя суу каналдарынын жээктерине эс алып киринип жүргөн учурлар да көбөйүүдө. Жарандарга пандемия эмес, күндүн аптаптуу ысыгы көйгөй жаратып жатат. Илдет күн санап рекордтук көрсөткүчтөргө жетип жатса, мында адамдар аралыкты сактабай сууга түшүп жатышат. Ал эми дарыгерлердин айтымында мындай учурда вирустун жугуу коркунучу чоң. Бирок ага карабастан өздү коргонуу каражаттары жок. Вирус жугуп калат деген коркунуч эс алуучуларды тынчсыздандырбайт. Тескерисинче дагы эле илдетти жок дешип ишенбегендери да бар. Мындай боло турган болсо, мамлекеттин сактанууга болгон аракети текке кетет окшобойбу? Биякта сууга түшүп атканда аралык сактаган эч ким деле жок го негизи. Карап көргөндө. Ошо биз деле ушу элдерге окшоп эле жүрүп атабыз, аралык сактабай, анча-мынча кээде маска тагынып жүрүп атабыз шаардын ичинде. Аралык кол нар жакта сакталбай атат да, бул жерлерде өздөрү бардык адамдар семьялар менен өздөрүнө отурушат. Кудай сактасын. Сен коронавирус жок ал жалган нерсе. Учурда шаар боюнча 16 сууга түшүүчү эс алуу жайлары бар. Бардыгына санитардык көрсөтмөлөр берилген. Буга чейинки текшерүүлөрдө талапты аткарбаган 5 бассейнге 15 000 сом өлчөмүндө айып пул салынса, 4 дезинфекция иштери үчүн ишин токтоткон. Мындан улам жарандар бассейндерге эмес, шаардагы канал, Акбура суусунун жээктерине келишүүдө. Сууга түшкөндө башка коомдук жайларда жүргөндө вирустун коркунучу бардык эле жерде бар. Ал үчүн убактылуу санитардык көрсөтмөдө негизги эрежелер көрсөтүлгөн. Ошол эрежелердин баарын сакташ керек. Биринчи очуртта аралык сакташ керек, маскада болуш керек. Адам чөмүлүп атканда оозунан кирип кетиши мүмкүн. Же болбосо көз аркылуу башка болуп ал жерге сөз түрдө жугуп калат. Ага байланыштуу негизинен сууну убагында тазалап бир жумада бир кем эмес анын өзүнүн графигинин негизинде толук дезинфекциядан өткөрүп туруш керек. Суу жээктерин бассейндерди көзөмөлдөп эскертүү берүүгө убакыт жана кызматкерлер жетишсиз. Себеби куткаруучулар тобу вируска каршы жер жерлерде дезинфекция иштерин жүргүзүп жатышат. Азыркы пандемияга байланыштуу куткаруу кызматы мурдакыдай чыкканга мүмкүнчүлүк болбой калды. Же бизде жумуш көбөйдү. Куткаруу кызматы негизи өзү кырдал министрлиги өзү эле өзүнө дезинфекция жумуштарын кабыл алганда ишкана мекемелерди дезинфекция кылабыз да. Ошого бир аз мурдакыдай тез тез барып андай үгүттөө иштерин жүргүзүүгө убактыбыз жетишпей калып атат. Акбуранын боюнда эч ким акча албайт, бекер. Биринчиден, экинчиден ал жерге баргандардын көбү эле жаш балдар да. Ата энеси күндүз иштейт, жумушка кетип калат дагы, балдары үйдө жалгыз калат. Жайкы каникул да өзгөчө. Былтыркы жылы Ош шаарында сууга чөккөндөр 2, бул жылы 3 адам. Куткаруучулар Акбура суусуна түшүү кооптуу экенин айтып келишет, бирок сууга түшүүгө келген жарандардын саны үзүлбөйт. Аны менен катар топтошуп алышып, социалдык аралык, санитардык талаптар такыр эле аткарылбаган коомдук жайга айланууда. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Борбордук шайлоо комиссиясы 7 июлда саясий партиялардын шайлоо эсептери ачыла турган банктарды аныктады. Ага ылайык шайлоого катыша турган партиялардын фонддорунун атайын эсептери РСК банкта жана Айыл банкта ачыла турган болду. Борбордук шайлоо комиссиясы бул жобо шайлоодогу каржылоонун жана саясий партиялардын чыгымдарынын ачыктыгын камсыз кылат деп эсептейт. Маалыматка караганда партиялардын шайлоо фонддорунун каржылык бир жумалык иш аракеттери тууралуу маалыматтар борбордук шайлоо комиссиясынын сайтына жарыяланып турат.
Ал негизинен партиянын шайлоо фондуна ким, качан жана канча акча бергенин, чыгымдар тууралуу маалыматтарды камтыйт. 7 июлдагы маалымат боюнча Борбордук шайлоо комиссиясына 35 партия кайрылып, парламенттик шайлоого катыша тургандыгын билдирген. Шайлоого катышууну каалаган партиялар 8 июлга чейин маалымдама жиберүүгө тийиш. Ошондой эле 20 августка чейин Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкерлердин тизмесин Борбордук шайлоо комиссиясына жөнөтүп, партиянын жыйынын өткөрүшү керек. Парламенттик шайлоо президенттин буйругу менен 4 октябрга дайындалган. Мөмөнүн мекени болгон Кадамжай районунда шабдалынын 12'den ашуун түрү өстүрүлөт. Аталган аймакта терип жыйноо иштери кызуу жүрүүдө. Кадамжай жергесинде 700 гектар жер аянттагы шабдалы бактан 3370 тонна түшүм жыйналып алынат. Ал эми жылдык кирешеси орто эсеп менен 135 миллион сомго чамалайт. Багбанчылыктан мол киреше тапса болорун билген элеттиктер жыл сайын шабдалы өстүрүүнүн түрдүү ыкмаларын изилдеп келишет. Бул жердеги 20 сотук жер аянттагы шабдалы бакта мөмөнүн 3 түрү өстүрүлөт. Учурда түшүмдү жыйноо учуру. Багбандар зыянкечтерден коргонуу максатында дары-дармегин чачып, жаскелери менен түбүн жумшартуу үчүн түйшүк тартышат. Кароону талап кылган мөмөнүн бултуру сууну көп талап кылат. Бул жылы суунун тартыштыгынан улам түшүм өткөн жылга салыштырмалуу аз болгон. Красный Москва деген шабдалдын сорту түгүн бышып уже терип атабыз. Булар өзү азырынча июлдун 6-7-8-деринде уже терле баштайт. Түшүмдүүлүгү быйыл жылдагы караганда кичине азыраак болуп турат. Май айынын баштарында суу жакшы эле болуп калчу да, быйыл июнь айынын 10'уна чейин суу тартыш болуп атты. Көк Талай эли июл айынан тарта кеч күзгө чейин шабдалы сатуу менен убара болушат. Анткени бул айылда ар бир кожолукта жок дегенде 50 түптөн шабдалыны көрүүгө болот. Мөмөнү терип жыйноо иштерине үй бүлө мүчөлөрү жетишпейт. Мына ошондуктан жардамчыларды алууга туура келет. Жыл ичи боюнча эле эмгек кылыш керек. Мээнети көп. Эртте жаздан баштап кесип туташ иштери, андан кийин астына дары бериш, үстүнө дары бериш. Эми ашарчы сөзсүз эми бул жерде бир тергенде кол керек болот. Биз мен өзүм үй бүлөмдө мисалы үчүн киши жетишсиз. Ошол үчүн бирдеги ашарчы сурап алып келип салабыз. Азыркы тапта жол бою дыйкан базарга айланган. Бул жердеги соодагерлердин кардарларын басымдуу бөлүгү жүргүнчүлөр. Дыйкан базарда шабдалын сортуна жараша 30 сомдон 50 сомго чейин бааланган. Өткөн жылга салыштырмалуу мөмөнүн баасында айырмачылык жок. Биз мына дыйкан базарда сауда кылабыз. Биз дыйкан базарында соода кылабыз. Жайма базар жол четинде жайгашкан. Башка базарларга караганда шабдалынын баасы бул жерде бир топ эле арзан. Кызылкыя Халмион базарларында 40 сомдон 70 сомго чейин бааланса, бизде 30 сомдон 50 сомго чейин сатылат. Азыр биз үчүн иш кызу жүрүп жаткан учур. Дыйкан базары июнь айынан тарта декабрь айына чейин болот. Күз айларында курма, жүзүм сатыла баштайт. Кийин курма, алма, нор. Бул арада жеке ишкерлер шабдалыны багбандардан жеринен сатып алып, экспорттоого даярдашат. Атайын даярдалган кутуга салынган шабдалылар кошуна Казакстан, Орусия өлкөсүнө жана Борбор калаага жеткирилет. Жеке ишкерлер күн сайын кечки убакытта жолго кабынышат. Узак жолго бизге каттуу эми бышаткан даяр болуш керек. Өтө бышып кеткен да болбойт, кам да болбойт. Ошо өзү дыйкандар билет качан теришти. Өздөрү билип, өздөрү даярдап келе берет бизге. Кыйынчылык жок. Жүктү биз эртең менен ашып беребиз дыйкандарга, өздөрү даярдап кечиндап келет, кеч бирем кылып машинага жүктөп сразу фурага анан жөнөтүп жиберет. Шаптоолу, слива, дагы башка мөмө жемиштер жыйналып алынып атат. Ол жыйналып алынып аткан мөмө жемиштерди дыйкандардан сатып алып, упаковка кылып республиканын ички базарларга, анан кийин Казакстан, андан аягы Россиягача экспорт кыла турган адамдар бар, иштешип атат. Райондун бардык дээрлик бардык айылдарында ошол мөмө жемиштерди прием кылып ала турган пункттар ачылган. Кадамжай районунда 700 гектардан ашуун аянтта шабдалын 12 түрү өстүрүлөт. Мына ошондуктанбы аталган аймакты шабдалынын мекени деп атап коюшат. Анткени облустун башка аймактарына салыштырмалуу шабдалы көп өстүрүлөт. Ажамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Манас Исмайлов, 7 канал, Баткен облусу.
2020-2021 окуу жылында жогорку жана кесиптик окуу жайларга кабыл алуу толугу менен онлайн түрүндө жүргүзүлөт. Бул тууралуу билим берүү жана илим министринин орун басары Надира Жусупбекова брифинг учурунда маалымдады. Анын айтымында бүтүрүүчүлөр үчүн атайын абитуриент онлайн аттуу автоматташтырылган маалыматтык система иштелип чыкты. Урматтуу ата-энелер жана бүтүрүүчүлөр, окууга тапшырабыз деп эч кимиңиздер жогорку окуу жайга, кесиптик окуу жайларына барбагыла, бардыгы онлайн түрүндө болот. Эгерде онлайн окууга тапшырууда маселе жарала турган болсо же интернет жок болсо, билим алган мектептерге кайрылсаңыздар болот. Алар бардык суроолорго жооп берип, интернет менен камсыз кылат. Бирок мектепке топтошуп барууга тыюу салынат, деди Жусупбекова. Онлайн системанын негизги максаты пандемия учурунда жарандардын коопсуздугун сактоо жана бардык абитуриенттерге бирдей шарт түзүү. Министрдин орун басары окуу жайларга тапшырууда маселе жаралып, суроолор пайда болсо 1919 кыска номерине чалууну өтүндү. Шашылыш билдирүү 9-11 июлда Кыргызстандын аймагында туруксуз аба ырайы күтүлөт. Мезгил-мезгили менен жаан жаап, күн күркүрөшү, бийик тоолуу райондордо кар жаашы болжолдонууда. Кээ бир райондордо жаан-чачын катуу жаашы күтүлөт. Айрым жерлерде мөндүр жааштын ыктымалы бар, андыктан сел жүрүү коркунучу сакталууда. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба иштерин, автоунаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарда малды кармоону кыйындатат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-чи каналдын жалпы жамааты барыңыздарга чын ден соолук каалайт. Пандемия күч алып турган учурда бири-бирибизге кол сунуп, моралдык жактан болсо да колдоо көрсөтүүнү унутпайлы. Жакшы тилек жарым ырысты бекеринен айтылган эмес, таажы илдетин жеңип, жай турмушта жашай турган күндөр да алыс эмес. Алдыдагы күндөрдө жакшы жаңылыктар менен жүз көрүшөлү. Түз эфирде мен Шаргазы Турдукулов болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Көрүшкөнчө.